эмнеси атка конгон Расул Маматкулов эстрада багытындагы «От болдум», «Мерседес жанарым» аттуу ырлары аркылуу популярдуу болгону менен анын опера ырчысы экенин көпчүлүк биле бербейт. Бирок Расул Мырза опера ырчысы болбой калганына өкүнбөйт. Анткени анын убагында чыгарган ар бир ыры хитке айланган. 20 жылдан ашуун музыканын түйшүгүн Джон Террис менен сезип келе жаткан ырчы Мырза кантип атактуулукка жете алган? Эмесе кеп башынан болсун. Арыспай, Абдыкадыров, Түгөлбай, Казаковтар чыгып аткан маалы, анан ал убакта индийский кино аябай модный эле. Индийский кинолордо ырларын угуп алып, анан ырдап жүргөм кичинекейимде. Кызыгуум ушундай күчтүү болгон экен, ал убакта гитара сатып алыш өтө эме болчу да, кыйыныраак болчу. Кореецтер бар эле, пияз эгишет эле. Анан ошол пияздын чөбүн отосоң акча берет эле да. Анан 3 күнбү 4 күн иштеп ошол акчаны топтоп анан гитара сатып алгам. Анан ырдаганда дагы жакшы ырдайт элем. Эмне үчүн дегенде эсимде, баягы мен ырдаганда классташ кыздарым аябай оролуп угуп калышчу эле да. А башкалар ырдаганда анча деле укпайт эле да, иш кылса. Бул жака баягы газетадан объявлениядан окуп калдым, 2 жылдык студия депчи. Анан ансамбльде ойногон балдар айтып калды, хотя бы ошону бүтүп келел, бизге эме художественный руководитель болосуң депчи. А ага чейин эле ушу баардык инструментти өзүм ойной берет элем, бирок нота билбейт элем да. Анан мейли анан 2 жылдык адек келип, 2 жыл окубай эле 1 жыл окугандан кийин эле бир профессорубуз бар эле, азыр раматылык болуп кетти, Муковников деген. Сынок, здесь тебе делать нечего, давай в институт деп эле анан институтка келип калдым. Вокальный отделениясы деле уже оперный класста болчумун да өзү. Эстрада кичине көбүрөөк мени алаксытып койдубу, же болбосо баягы ошол убакта турмушка байланыштуубу? Ресторанда көп иштедим. Ресторанда азыр бир 5-6 балдар болуп алып, үйүлүшүп алып иштейт го. Мен жалгыз отуруп алып эле иштей берет элем. Күндүзү оперный класс, түндөзү кечинде эстрада. Анан бирок мен агайым аябай азыр деле эми баягы дүйнө жүзүн дөңгүрөтүп жүргөн профессор Токтоналы Сейталиев. Баягы мындан бир 5-6 жыл мурун эме албадыбы? Золотой голос мира деген титулду алды. Ошол агай кулагы жакшы иштейт эле да. А түндө дагы эстрада ырдадыңбы деп билип калат эле. Эстрада кеткени эми сиздерде эстрадада жакшы төлөй ушундай окшойт, эми той ашка ырдашы мындай. Анан кийин анын барганына мен макул эмес элем мен. Бирок анын абдан сонун үнү болчу, такой оперный үнү, назик үнү болчу. Лирический тенор деп коет муну өзү. Табигатта музыкальный бала бул. Минткинтигинткин деп көп үйрөнүш керек эмес, ал билет, ритм билет. Эми эстрадада азыр ырдап азыркы даражага жеткениме деле өкүнбөйм. Ал убакта ар бир сыннан өткөндөн кийин анан телевиденияга, радиого берилчү эле да. Азыр мисалы андай нерсе жок да. Бир ырыман өтпөй калган бир гана сөз үчүн. Тартынбай батын самбы деген жерин кичине акцент болуп калыптыр депчи. Орусча акцент болуп калыптыр, өткөзбөй койгон. Анан кайра барып жазып ошол сөз үчүн анан өткөнмүн. Алгачкы ырларыман өзү «Мир на земле» деп жазгам. Орусча. Всесоюзный конкурс болчу эле андачы. 89 жылы биринчи местаны жеңип алгам да. Биринчи чыкканда мыскыл тамашага чыккамын кыргыз шаарда. Аскар Карбаев деген обончу жигит тамаша деген ыр жазып берген. Мындай оперный голос менен абдан мындай жакшы ырдап мындай жагып адамга жагат да, мындай жанында отуруп ырдаганда ойлочумун бул уже мындай готовый уже бир эме ырчы болуп калган экен деп. Анткени көрсө студияда окуган турбайбы Сейталиевди.
Анан ошон үчүн ал бышып жетилип калган экен, анан ырдаганда дагы ушу эми тамашада мындай өзүнчө деле баягы үн созуп диапазон деле жок. Мындай эле ырда баягы элге мындай бат жетип ушундай бир кичине тамаша сыяктуу кылып эле чыгарып койгонбуз. Анан Расулга ошолор жарашып калды, өттү. Анан кийин ошо менен Расул ошо менен биринчи жолу ырдап чыкты. Ошондон кийин сахнанын, элдин баягы элдин колдоосу, анан кийин Тарас Асанакунов деген раматылык композиторубуз мен бийге чакырсамбы деген ырды жазып берген. Канчанчы жыл? Ошо 90-жылдар. Ага чейин деле эми элдер тааныйт эле. Мындай эле Расул Расул, анан тойлордо, мындай концерттерде анча мынча көрүп калчу эле. Анан кийин ушу конкурстан кийин Кыргызстанда бир дүн болду да, от болдум. 3000. От болдумду. Жөн эле баягы любой тойго барасыңбы, корпоративке барасыңбы, барсаң кыргызча ырларга эч ким бийлебейт да эч кылса. Жалаң орусчага, өзбекчага, уйгурчага бийлешет. Кыргызча эле ырдаса эч ким бийлебейт да. Анан ошондо ойлонуп калдым эле. Кыргыздардын деле ушундай ырды жазса болот го баягы. Кыргыз ырдап атканда, кыргызча ырдап атканда. Орус болобу, түрк болобу, любой нерсе бийлей турган кылып бир ыр жазбасам деп жүрүп ошол от болдумду жазгам. Мен эми баягы өзүмө великий композитормун дебейм, өтө мынандай кыйынмын дебейм. Мен жөн эле баягы элдердин маанайына, анан жакшылыктарда ырдала турган ырларды жазам да, мүмкүнчүлүгүмө жараша жазып коем. Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Граф Монте-Кристо киносу бар да, француздар тарткан тамам. Эдмон Дантес баягы түрмөгө түшүп калып, түрмөдөн анан аябай бай болуп чыккан эмеси бар да, сонун кино да. Ошонун сүйгөн кызы Мерседес да. Ошол Мерседес деген сулуудан биздин кыргыздын сулуу кыздары кем эмес деп эле жазгам мындай элечи. Анан аны раматылык биздин Манас Бердибеков байкебиз бар, мен музыканттарым бар, чогуу отуруп алып эле. Анан ошондо бир Манас ака ушу көз ачык күнү эле ушуну түшүнбөй калабы деди эле мен. Кантип эле түшүнбөсүн эми деп койгом. Анан ыр чыкты, анан дүңгүрөп кетти. Каерде карасаң эле Мерседес. Анан өткөндө Ютан кызым көргөзүп калды. Америкада Мерседестер деп жүрүшөт. Мерседес деген өзү машинанын аты эмес, кыздын аты да өзү чындай туура алгандачы. Биздин маалда итальянский ырчы Тото Кутуньо деген чыккан. Прическасын ушундай кылчу эле да. Раматылык Болот Минжилкиев мени бир жакшы жактарын жакшы көрчү эле да. Аябай серьезный киши эле да. Студенттер чыккандан мынантип отуруп анан кийин мен чыкканда эле жылмайып, ну итальянец, ну что сделаешь деп күлчү эле да. Өзү бир күлүп койчу эле. Каргатай көзүдөн ай жамила, балдай ширин сөзүдөн ай жамила, күндө сага келемин ай жамила, о сен карабай өтөсүң ай жамила, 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 жамила. Мен андай өзүмүн ошончолук популярдуу экенин билбей жүргөн экенмин да. Стадионда концерт болду Ошто.
мага чейин ырчылар аябай көп чыкты. Анан бир маалда мен мырым башталганда стадион туруп алды да. Туруп алды, ушундай бир как будто баакы чоң стадиондо бир гол киргизгенде кыйкырышат го, ошондой болду эле өзүм жүрөгүм түшүп калды. Баягы элди көрүп алыпчы. Ошончолук популярдуу экенин ошондо билгем. Кыргыз эли мен менен учурашканда улуусу болобу, кичүүсү болобу, улуу болсо кандай иним деп учурашат, кичи болсо кандай спайке, ден соолуктарыңыз жакшыбы деп учурашат. Мисалы мен өзүм ырды угуп, музыканы жакшы көргөн адамды өтө сыйлайм. Ал кайсы тракторист болобу, депутат болобу, разницасы жок. Музыканы угуп, музыканы сыйлаган адамды мен өмүр бою сыйлайм. Анан кийин чувство, юмору бар адамды өмүр бою сыйлайм. Эмне үчүн дегенде ал акылдуу киши болот да. Акылдуу кишилердин чувство, юмору аябай күчтүү болот. А музыка менен, музыка бул адамды жашартат, жакшыртат, ички дүйнөңү тазалайт. Музыка деген бул өтө жакшы нерсе да. Ыр жүзүндө жаздым саланды. Сен жок, менин ырым жок, сенсиз мага жашоо жок, дүйнө мага сенсиз караңгы. Сен жок, менин ырым жок, сенсиз мага жашоо жок, дүйнө мага сенсиз караңгы. Күлгөнү сага окшобо, көңүлүм сенден ойгонбой, дүйнө мага сенсиз караңгы. Дүйнө мага сенсиз, дүйнө мага сенсиз, сенсиз караңгы. Расул эч ким жок да, өзү же отуруп алып көк чайды коюп алып, анан кийин ырдайт да, анан кийин угуп жатасың да, тем более эметип койсоң, случайно өтүп же эметип калсаң сага арнатам деп коет да. Эми дүйнө караңгы дегендер действительно биз ушу биздин экөөбүздүн жашообуздун эмесинде бир 25 жылдын ичинде биринчи жолу бизде бир семейный бир неме болгон да. Кал эми айтпаса деле болот эле, айтып коер эле, бильярд ойнойт да, азартникте күндөнүн үйгө конок келмек, жок жок, эки болду, эми түнкү саат бир болду, эки болду, жок, азыр эметсе ойноп атат да, прям анан эртең бир жака кетмекпиз конокко, анан жок жок жок, бир болду, эки болду, чалып атабыз, азыр мына бүт кетип атам, жок жок жок, сок саат 4 болду, 5 болду, эртең менен саат 8 болду, 9 болду, эртең мененки да, түн менен ойношту, короче билярд ойноо. Эртең менен бир аз кызуу болуп келди да, келип анан кийин эчтеке деген жокпуз, урушкан жокпуз, а биз семьяда урушпайбыз да. Ончук баа койдум дагы, балдар уктап аткан, анан кийин күлүштү ыргытып коюп кирип анан мен келдим деп келди. Хорошо келсең да, анан спальняга кирип кетти, кирип бир сыйра жуунуп алып жатты. Хорошо да, анан тамактарын эметип койдук да, даярдап кадимдики, анан необходимый кийимдерди алдык, балдардын баарын алып сумкага салып машиналарды минип анан акырын телефондорду өчүрдүк. 3-4 телефонду балам дагы, кызым дагы, кичинекей кызым баардыгыбыз өчүрдүк да, анан молча эшикти жаап коюп кетип калып да. Анан кетип калып бир күн өттү, эки күн өттү, биз эми соседтер менен сүйлөшүп турабыз да, телефон эметсе жок, анан ошол тараптан биз айтпай дебей эле унчукпай эле анан күлүп кетип калып да. Ошол досторуна барып туруп, ар жака барып туруп, бери жака барып туруп, эч жанын коерга жер таппай анан отуруп алып, видимо ушул ыр оюна келип турат. Анан 3 күн, 4 күндөн кийин, э 4 күндөн кийин айгерим сатып коет. Башадан түшкөн эле первый встречасы, биз баардыгы көрүп алып туруп ва деп бакырып ыйлап кучактап калды баардыгыбыз. Мен никогда айтты да, ушу никогда неме кылбагыла депчи, менин балдарым, менин семьясы, эмне нет жизни следующий деп анан көрсө, ошол мезгилден баштап ушул эмеди бир жумага жетпей эле ушул чыгып кетти да. Айткан сөзүнөн эч бир да же уулу же кызы чыкпайт, бунун айтканы, Расулдун айтканы биз үчүн для семьи закон да.
Келгенде тияктан уже келеатканда эле кызым чуркап барып эме воротаны ачып машинасын киргизип бияктан чай даярдап ушинтип моонтуп турабыз да. Анан биздин хозяин эмесе бизде, например, семьяда ушундай. Мени кийиндирген ушу курсагым ток болуп ачып караган ушу жанымда бул анан бунун дагы жакшы жактары ушу күйөөнү сыйлайт тыл деп коет да. У меня хороший тыл да. Үйдүн мотору ушу жеңеңер да, а биз за рулем. Бирок конечный итог мен айттым ошондой болот да, мен каалагандай болот. Жанарым ау, сагындым жүрөгүм ау, жана жана жанарым.